Илгери бир комушка тоо шайтандары каптап келишип, элдердин боз илдерин ээлеп алышып, аларды болсо бир үңкүргө камап салышыптыр. Эми жылуу боз үйлөргө жашап, булардын малдарын жейбиз. Анан мал түгөнгөндө элдерди жеп баштайбыз. Аябай сонун болбоду бул жака келгенибиз, досум. Мен дагы ушуга аябай кубанычтуу болуп сүйүнүп атам. Ошентип элдерди бир үңкүргө камап коюшуп, четинен алардын малдарын жеп башташат. Силер болсо даяр болуп тургула. Малыңар түгөнгөндө ошондо көрөсүңөр. Күндө 2-3 өңөрдү жеп курсактарыбызды тойгузабыз. Кемпир балдарды да аябайбыз, уктуңарбы? Кеттик, досум. Жашкылап кайтаргыла буларды, качып кетпесин. Макул. Силер болсо бизге кызмат кыласыңар. Уйларды саап, бизге нан жаап бересиңер. Биз сүт ичкенди жакшы көрөбүз. Малдын этине сүт менен нанды кошуп жесек, аябай сонун болот, досум. Билесиңби? Ооба, билем. Кыздар болсо уйларды саап, сүттөрдү бышырып шайтандарга берет. Анан токойдон отун кыйып келишип, камыр жууруп, аларга күндө нан жабышат. Барыбызга жеткендей болсун, көбүрөөк жапкыла. Шайтандар тойбой калса көрөсүңөр. Күнү түнү жабабыз го эми, булар уйдай жешеп турбайбы? Кампадагы унубуз бат эле төгөнүп калат го дейм. Ай. Карачы буларды, курсактарын тойгузуп алып, жыргап жатканын. Булар баарыбызды кырат. Тиги тоолордун ар жагына кетсек сонун болот эле. Ал жакта суу, дарыя, көл баары бар. Бирок кантип кетебиз аяка билбейм. Силер эмне кылып жүрөсүңөр биякта? Жумуш жокпу силерге? Кайыш кумураңарды алып бул жака келип калгыла. Азыр тиги жакка барып, экөөңөрдү суу ташытам. Сууңар толдубу? Эми кеттик. Бул ким кыздар? Эмнеге силерди кайтарып жүрөт? Ошондо Саадат узун кулакка бүт болгон окуяны айтып берет. Жүргүлө кыздар менен жер астындагы дүйнөсүнө. Ал жакта менин энем сөзсүз бирдеме ойлоп таап берет бизге. Макул. Мына ушул жактан киребиз жердин астына. Коркпой эле артыман бара бергиле. Ал жактан силерге эч ким тийбейт. Макул. Эптеп бул жакка жетип алсаңар, жердин асты менен силерди өткөрүп берет элекпиз. Мен билем бул тоо шайтандарды. Малдарды кырып бүтүп, булар элдерге кол салып баштайт. Бүт комуштарды булар ушундай кылган. Алар ичкен сүтүнө муногу чөптү кошуп утатып салгыла. Ошондо силерде качканга 2 саат эле убакытыңар болот. Рахмат сизге. Шайтан, турбайсызбы? Жатып бересизби? Биз барып уйсайбызбы же эмне кылабыз? Эмне болду мен менен? Эмнеге башым ушунча ооруп атат? Эсимде жок го такыр.
Башыңыздан күн өтүп кетсе керек да. Барат эле жыгылып калдыңыз, ушинтип 1 сааттай жаттыңыз. 1 саат болду жатканыма, кеттик анда. Досторум ачка болду да. Кыздар болсо келип алып, уйларды саап, анан кайнап аткан сүткө узун кулактар берген чөптү кошуп коюшат. Тоо шайтандары болсо ошол сүттү ичип алышып, коңорут тартып уктап калышат. Уктап калышты, чуркадык. Үңкүргө чуркап келишип айтышат. Ата, биз шайтандарды уктатып салып, бул жактан качканга жол таптык. Жер астындагы дүйнөсү менен кетебиз. 2 саат убакытыбыз бар. Ай азаматсыңар кыздар, деп элдер жолго чыгышат. Жер астындагы дүйнөсүндөгү узун кулак аларды тосуп алат. Акыркы бараткан аңчы жебесин күйгүзүп, тоо шайтандар уктап аткан токойду өрттөп жер астына кетет. Эми элдерге кол салган кандай болот экен көрүп алгыла шайтандар. Тозокто күйгөндөй күйөсүңөр. Ошентип бүт шайтандар күйүп калышат. 1-2 түрү калган шайтандар элдерди издеп таппай жимделишет. Булар бизди алдап, уктатып салып качып кетишиптир го. Силерди шашпагыла, дагы колубузга түшөсүңөр. Ушунда чыртып тутабыз силерди. Уктуңарбы мени? Узун кулак болсо элдерди жердин астынан шайтандар жок жака узатып барат. Мына келдик. Кереметтөө кыргыз жери. Бир нече убакыттан кийин элдер малдуу жайлуу болуп, бактылуу жашап калышат. Рахмат силерге, Айжарык менен Саадат. Силер болбосоңор баарыбыз кырылып өлөт элекпиз. Элиңерди сактап калганыңарга баарыбыз ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Дагы бир жолу рахмат, неберелерим. Ушундай жомок кыргыздардын тоолорунда болуп тур.